550 000 сомго үй издегендер барбы, достор? Көптөн бери үй салып, кыйналып, кайсыл жерде жашашыңызды билбей аткан болсоңуздар, туугандар, мен силерге мына ушул контейнерден жасалган ушул эки бөлмөлүү, жалпысы үч бөлмөлүү мына ушул үйдү сиздерге сунуштайм, достор. Эң эле жакшы жерине келе турган болсокчу, достор, бул жапжаңы, агаларыбыз буда бир аз эле жашаптыр. Ушул контейнерде жашап, достор, мына ушул үйдү салыптыр, достор. Көрдүңүздөрбү, заңгыратып мээнеткеч агалар экен, достор. Эми сырт жагына келе турган болсок, өзүңүздөр караңыздар, жаңы, мындай жакшы аяп урунушкан экен да. Эми үйгө кирели, достор, жүрүңүздөр. Бисмилла деп кирип эле келгенде, өзүнүн жакшынакай болгон могул жерде сырты кожа менен капталган бронь эшиктер менен экен, жакшынакай туткалар менен. Ой, туугандар, мынакей, зор экен го. Мына ушул жерди кухня кылсаңыздар, достор, о, сонун болот экен. Мына жерге кухня мебель мына ушундай кылып коесуз, местный канализацияга улайсыз дагы, сразу жашоону улантып баштайсыз. Жада калса, холодильниктин орду дагы бар экен, достор. Эми бул жак ата энелер уктоочу бөлмө, спальня кылсаңыздар, зор болот экен, достор. Бүт тараптары ОСБ менен жакшынакай болуп обшивкаланган. Биз азыр могул айнектерди жакшынакай кылып көрсөтүп коелу, достор. Мынакей, эшикти ачып койгон болсоңуз, таңга маал жапшынакай таптаза аба үйүңүздөргө зор болуп кирип турат экен, достор. Көрдүңүздөр, э? Ортосу жакшынакай болгон могу пеноплекс менен жуулган тур, достор, мына ортосу. Бул контейнер кышкысын жылуу болот, жайкысын салкын болот. Анан кийин кошумча айткандай, бүт жактарына электричество монтаждар толук тартылыптыр. Мындай айтканда, жарыктандыруу мына ушул жерге сонун болуп келген экен. Эшиктерине келе турган болсок, моундай жакшынакай өзүнүн жыгач эшиктер экен, достор, көрдүңүздөр. Эми жүрүңүздөр, азыр кокусунан сиз эшикте иш кылып калган болсоңуз, достор, азыр мына жерде өзүнчө бир секрети бар экен. Мен муну жакын мындай кылып көрсөтүп коеюн. Мына жерде шап саясыз дагы ишти кыла бересиз, баягы үйдүн ичине кирип алып сайып отурбайт экенсиз, достор, көрдүңүздөр, э? Жүрүңүздөр. Анан бул контейнерди, достор, кааласаңыздар, мына ортосунан бөлүп коюп, жалпы үч бөлмө кылып койсоңуздар дагы болот, жалпы же болбосо эки бөлмө кылып койсоңуздар. Эми ал өзүңүздөрдүн вкусуңуздарга карайсыздар. Эми, конечно, сиз үй салып атасыз же складка ушундай контейнер издеп жүрөсүз же базарга алып чыгып коюшуңуз мүмкүн, а, достор. Өзүнүн мына жака агабыз акылдуу экен, жакшынакай кылып мына жерге склад кылып коюптур. Азыркы убакта мына ушу майда чүйдө ушул нерселердин баардык буга чейин ушул жерде сактап келаткан экен, достор. Эми биз кайсыл жерде турабыз десеңиздер, Ош шаарынын Баш Булак айылында турабыз, достор. Эгерде ушундай контейнер сиздерге кызык болгон болсо, келип жанынан көрүп алсаңыздар болот, достор. Анан жакшынакай болгон моундай электрощиттери менен экен. Эми жакшы жерине келе турган болсок, достор, эч бир контейнер жасап саткан үй кылып эч ким моундай крышасын мына ушундай кылып жаппайт, эч жерден көрүлөк болсоңуздар керек, э. Мына контейнердин үстүнө келе турган болсок, достор, өзүбүз жашайбыз деп, салкын болсун, кышкысын жылуу болсун деп, бир катар калың кылып, жакшынакай тегиз кылып туруп ылайды басып коюштур, достор, көрдүңүздөрбү? Анан таштамайларына келе турган болсок, мына брусчаткаларды көрүп атасыздарбы? Жоон жоон, калың калың брусчаткалар катарынан тизиптир. Анан үстүнө суу түтүкчүлөрүнүн мери бар экен, достор. Мына көрдүңүздөр, мына чеке менен мындай түз өтөт экен суу, анан мына этектен тамчылап түшөт экен. Сиздер эмнени байкап атасыздар, достор? Крышасын карасаңыздар, тиник эмес. Бул акабыз негизи өтө акылдуу экен да. Мындай карап көрсөңүзчү, достор, көрдүңүздөрбү? Жазда калса, тиникени дагы сыртын шыйпыр менен жаап коюптур. Эгерде тиникелеп жаккан болсо, бул точно бул контейнер кышкысын суук болуп, жайкысын аябай ысып калмаксыз да. Сизчи кондиционерди жагып вообще жашаганга мүмкүнчүлүк болбой калмак. Мынакей, достор, бүт шарттарды кылып койгон, кыскасы, зыңк сыртына. Көрүп атасыздарбы? Азыр биз Ош шаарынын Баш Булак айылында турабыз, достор. Эми караңыздар, сиздер дагы ушундай контейнерде жашап, анан кийин чоңоюп, жакшынакай үй салалы деп жүргөн болсоңуздар, мына сиздерге жакшы мүмкүнчүлүк, ушундай үйдү салып жашасаңыздар болот экен. Ээсинин телефон номерлерин жазып коем, ээси менен байланышса, толук маалыматты алыңыздар. Баасына келе турган болсок, 550 000 сом, бир аз кем бар, сүйлөшүү жолу бар. Сиз Охо KG каналына катталгансызбы? Анда сиз катталып алыңыз, биз сизге мына ушундай жакшынакай болгон жарнамаларды кылып берип турабыз.